Булар самостоятельно өстөрүлө кылып атат. Улам улам жол керени көтөрүп ушундай маанийди болуп атат да бир. Ошондо да сасенин бери күчөм. Сен водитель, бригадир. Бу сани тамбайбы? Айтып, мынакей. Көтөрүп бердисең коркпойсуң. Мынакей өкмөттүкү турат, печатым турат, штамп турат, маршруткам бар. Эмеси менен жүрөм, убагында жүрүп атам. Туура, туура. Сен бир жетин түшүндө. Сага тетке кол кой. Мен деле ошон үчүн түшүндүрүп атам байке мына. Бул кагаз эми. Ладно. Канча жыл дес иши болуптур, андан кийин 2 жыл болуп кетти просрочный болгондочу. Эми мына ошону айтып атам мен сизге тарга байке мына. Илгери эле мына 2012 жылы эле 28 сомдон биз алмакчы элдерденчи. Ошондо мен айттым мына Маршал байкеге рахмат айтыш керек баарычы. Ошон 20 сомдон кылдырып